Урматтуу депутаттар, урматтуу Камчыбек Кадыршевич, сиз бүгүн ушул чоң трибунанын үстүндө мени аябай караладыңыз. Мен ошол каралаганыңыздарга жооп бере албадым. Ошондуктан мен сизди, вот сиздин артыңызда целый государственный машина бар, сизге корко турган эчтеке жок. Мен өзүм жалгызмын, анан мен только артымда, может быть, эл бардыр мени коргогон, башка эчтеке жок. Ошондуктан эми бул эме чечилди, аны убакыт көргөзөт кандай болгонун. Ал убакыт тараза, убакыт өзү көргөзөт. Ошондуктан экөөбүз моундай эмени сиз каралап бүттүңүз. Ошого мен сизди ушунун баарын точка коюш үчүн мен сизди теледебатка чакырат элем да. Ошол жерде сиздин артыңызда целый государственный машина менен, ошонун информациясы менен келип, ошол жерде мен жөнүндө сиз каралаган фактылар боюнча ошону теледебат өткөрсөк, аябай жакшы болот эле. Мен сизге ошого чакырып кетем, сиз кандай дейсиз? Рахмат, сиз менен теледебатка ЦИК чыгат, ошо менен кыла бериңиз. Түшүнбөдүм. Центр избирком чыгат, ошо менен жасай бериңиз. Рахмат. Рахмат.